Айбек Исманов, Баткен шаарынын тургуну, 1987-жылы туулган. Маркум 2010-жылдан бери Кыргыз Республикасынын Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен облусу боюнча башкармалыгында кызмат өтөп, өрткө каршы куткаруу бөлүгүнүн кароол башчысы кызматында эмгектенип жаткан. 2022-жылдын 16-сентябрында кызматтык милдетин аткаруу учурунда кыргыз тажик чек арасында болгон кагылышуудан улам душман огунан каза тапты. Артында үч уулу, жубайы калды. Дастан Анарбеков Талас облусунун Кара Буура районуна караштуу Аманбаев айылында 2001-жылы төрөлгөн. Мындан 3 ай мурун Достук чек ара заставасынын башчысынын орун басары болуп дайындалган. Быйыл аскер институтун кызыл диплом менен бүтүргөн. Тажиктердин кол салуусунан улам 2022-жылдын 16-сентябрында шейит кетти. Чыңгыз Акчалов 1998-жылы Талас облусунун Манас районуна караштуу Бала Саруу айылында туулган. Тажиктердин куралдуу кол салуусунан улам мерт кеткен ага лейтенант буга чейин мекен алдында жасаган эмгеги үчүн президенттин колунан сыйлык алган. Ошондой эле Москвада өткөн парадка да катышып келген. Манас Баатырбеков Баткендеги номер 707 аскер бөлүгүндө кызмат өтөп жаткан. 27 жаштагы кенже сержанттын үйлөнүү тою 2-октябрга белгиленген эле. Ал Ак Сай аймагындагы Ак Суу дарыясында жайгашкан головной суу бөлүштүрүүчү жайынан снаряд тийип каза тапкан. Жаныбек Якубов 1997-жылы Лейлек районунун Маргун айылында туулган. Маалыматка караганда, ал 17-сентябрь күнү октары ташыган аскердик унаа менен Лейлек районунун аймагында бара жаткан. Тажик аскерлери тарабынан атылган минометтун огу тийип, ошол жерде жан берген. Бекмырза Шарабидин уулу 1996-жылы туулган. 2015-жылы Улуттук гвардияда бир жыл кызмат өтөп, 2016-жылдан бери келишимдик негизде чек ара кызматында аскер кызматкер болуп иштеп келе жаткан. 16-сентябрда кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылышта окко учкан. Ал Лейлектеги Кулунду чек ара бекетин аткылоодо курман болгон. Бектур Ислам уулу Ош шаарына караштуу Жапалак айылында 1991-жылы төрөлгөн. 2008-2009 жылдары Жалал Абадда армияда кызмат өтөп, 2011-жылы чек ара кызматына келишимдик негизде кызмат өтөөгө кирген. Анын артында эки баласы, кош бойлуу келинчеги калды. Ал кандай жагдайда, кантип курман болгону азырынча белгисиз. Бекболсун Рысбек уулу кыргыз тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалда мерт кеткендердин бири. Ал болгону 22 жашта эле. Номер 2001 аскер бөлүгүнүн Лейлек автожол көзөмөл өткөрүү бекетинде кызмат өтөп жаткан. Ал үй бүлөдө беш бир туугандын эң кенжеси болчу. Баатырбек Райымбек уулу чек ара кызматынын номер 2022 аскер бөлүгүнүн Бөрү атайын багыттагы отрядынын чалгынчы фельдшери болуп Баткенде кызмат өтөп жүргөн. Ал 2014-жылы ата мекенди коргоодо кызматтык парзын аткарууда көрсөткөн каармандыгы жана эрдиги үчүн эрдик медали менен сыйланган. 42 жаштагы Баатырбектин артында келинчеги, үч кыз, бир уулу калды. Балдарынын кичүүсү болгону 2 жашта. Эламан Ураимов Баткен районунда жайгашкан аскер бөлүгүнүн командири болгон. Ал башка офицерлер жана жоокерлер менен бирге 16-сентябрда Достук айылындагы өзүнүн постунда күжүрмөн тапшырманы аткарып жүргөн. Маалыматтарга караганда, кыргыз жоокери агрессорлорду жок кылуу үчүн граната менен өзүн жардырган. Эламан Ураимов Бишкек аскердик институтун аяктаган. Ал Алай районунан болот. Артында эки баласы калды. Жаңыбай уулу Тилек Талас облусунун Бакай Ата районунун Оро айылынын тургуну, прапорщик. Коргоо министрлигинде келишимдик негизде кызмат өтөп жүргөн. Беш бир туугандын кенжеси болгон. Абсамат Жекшенбеков Ат Башы районунун Терек Суу айылында туулган, улук лейтенант. Нурсултан Жаныбеков Нарын облусунун Оттук айылынын кулуну, улук сержант. Алмаз уулу Бейкут Нарын районунун Эки Баш айылынын кулуну, улук лейтенант. Мирлан Какаев Нарын районунун Куланак айылында туулган, катардагы жоокер.